Акыркы жылдары министерство энергетика тарабынан жакшы иштер аткарылып жатат. Ар бир энергосистемада, ар бир объекттердин жаңы ишканалар салынууда. Ошонун ичинен дагы Ысык Ата РЭСи былтыр, 24-жылы жаңы здание салынды 21 миллионго. Мурунку отурган зданиябыз деген 1986-жылы салынган ишкана эле, ошондо отуруп келгенбиз. Бүгүнкү күндө заманбап жаңы зданиябыз курулууда. Андан тышкары бизде заманбап диспетчерский управлениябыз да жаңы салынды, LED экран коюлду. Күнүгө саат сайын жаңы маалыматтарды алып турганыбызга жакшы шарттар түзүлдү. Андан тышкары бизде ушу жаңы зданиябыздын үстүнө 25 киловаттык солнечный батарея коюлду. Ал биз өзүбүздү өзүбүз камсыз кыла алабыз электр энергиясы менен кышы жайы дебей. Бул жаңы салынган здание биздин негизи эле шарттар, жакшы шарттар түзүлүүдө биздин Ысык Ата РЭС коллективине. Абоненттер боюнча бизде Ысык Ата РЭС 15 037 абонентти тейлейбиз.